Мен жаралдым, дүйнөдө жашап жүрөм. Баскан жолум каткырык, мазак, түмөн. Коомдун жутуп алгансып аң сезимин кой коемун, турса да артык күнөөм. Келсе кокус, акыркы таң аткан күн. Куу кекиртек, себеби азаптардын. Алмашактай сооп байлап мөмө бербес. Кантип барам астына жараткандын? Жай намазга жаш төгүп ыйлай албай, ата энемдин бутун өөп сыйлай албай, жакыр тарткан чөнтөгү жан дүйнөсү, элим үчүн жан кейип туйлай албай, кантип барам астына жараткандын? Чүкө болуп үмүтүм өкчөлгөн миң, чиеленип багытым төрт бөлгөнмүн. Чындыкты жаап тилимдин калп айтканын, акыретте сүйлөсө көз көргөнүн, кантип барам астына жараткандын? Баба жолун байытып улабасам, байкуш көрсөм жүзүмдү бура качам, кара курсак тогуна топук кылып, бир жетимдин башынан сылабасам, кантип турам астында жараткандын? Азгырыктан адашкан кайталбасам, ар ишиме мактанып айгайласам, көпүрөнү балалык куруп берген, ичкен досту ичпе деп айта албасам, кантип турам астына жараткандын? Туман басып көзүмдү дардаңдасам, түккө турбас акча үчүн жалмаңдасам, ар мүнөттө жүзүмдү алмаштырып, адам болбой калуудан арданбасам, кантип барам астына жараткандын? Алганымдан артыгын бере албасам, ар намыска азыртан келе албасам, кур напсиме мойнума жетеленип, убакытты пайдама жеңе албасам, кантип барам астына жараткандын? Жасалгандай таптаза тунук нурдан, гүл жыттанган кыз дүйнө кызыктырган, мээ айланып жүзүнөн өпкөн кезде мээримдүүнүн өзүн да унуттурган. Кеңкейемин өмүрдөн түркүткөнгө, эмне таптым түбөлүк түркүк жерде? Айткылачы, кайсыл кылган ишиме мактанайын, силер менен коштошуп күн бүткөндө? Автор Акбар Кубанычбеков. Бир күн китебинен.